Коопсуздук кызматы жаңы имаратка көчөт. Кыргыз мамлекетинин гана кызыкчылыгы үчүн иштөөгө багыт алган кайсыл бир жаңы доорго көчүп атабыз деп айтсам болот да. Бул биз эски имараттан жаңы имаратка көчүп атканыбыз, бул жөн эле имараттан имаратка көчүш эмес. Бул жөн эле бир мамлекеттик ишкананын же ведомстволордун бир имараттан бир имаратка көчүш эмес. Бул Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин, атайын кызматтын бир доордон экинчи бир доорго көчүү процесси. Себеби биз өзүбүздүн жаңы имаратыбызды өзүбүздүн күчүбүз менен, мамлекеттин күчү менен, мамлекеттин жасаган мындай бир аракеттери менен, мамлекеттин расчеттору менен так курулган жаңы имаратка көчүп атабыз. Ал имаратыбыз, бул имараттан мындай айтканда, эсеп менен айтканда, адамдарга түшүнүктүү болуш үчүн, 10 эсе чоң имарат, 10 эсе чоң имарат. Ошондуктан мен үчүн дагы бул имараттан көчүү, тарыхый имараттан көчүү өтө мындай моралдык жактан, чын айтканда, оор болуп турат. Эми мындай жаңы имаратка көчүү деген жакшы сезимдер бар. Ошол эле мезгилде ушул жерде мына 4 жыл 8 айдан бери иштедим.